Саламатсыздарбы! Мен бүгүн сиздерге өзүбүз 2 жылдан бери колдонуп келаткан Forever компаниясынын алоэ гүлүнүн негизиндеги атайын тери үчүн кам көрүү программасы менен тааныштыргым келип турат. Бул программанын аты Fleur de Jouvence деп аталат. Fleur de Jouvence бизче которгондо жаштыктын гүлү деп которулат. Ар бир өзүнүн сулуулугун сактагысы келген адам, өзүнүн жаштыгын сактап калууну каалаган адам бул масканы бир жумада эки жолудан колдонуп турса, 10, 15, 20 жолу кайталагандан кийин бир пластический операцияны алмаштыра алат. Бул Fleur de Jouvence набору негизинен алты топтомдон турат, алты этаптан турат. Масканын негизги курамдары: бул биринчи тазалагыч сүтү. Тазалагыч сүтүнүн негизги курамы алоэ вера гели. Бул эртең менен кечинде ар бир киши бул тазалагыч сүтүн бетке сыйпап туруп, бетини тазаласа.